Мына biz баягы Түркөчө боюнча мэрде туугандар келген экен. Ошого обращение кылып коёкчу. Кана аксакал сиз айтыңызчы, Түркөчө боюнча кандай маселе болгон илгери? 2009 жылга чейин бизди тажик өкмөтү абдан кыйнап турган ошол орто боздон өткөндө. Бишкекке барарда да келерди да. Кийин Кимсанбай, Адахан Кимсанбаевич протоколго кол койгондон кийин бизге ачык жол ачылып калды. Лейлекке барып келиш абдан жакшы болуп калды. Ошон үчүн көп адамдар түшүнбөй эле Адахан Кимсанбаевичти жаман жалаа кылып жатат. Ал бир жалган сөз барды. Ишенбеш керек ага. Туура айтасыз. Сиз Аксакал, сиздин оюңуз барбы? Аксакал. Сиздин оюңуз? Биздин оюбуз эле ушул мына ошол боюнча чыктык. Бул энди протокол эчтеме жарабайт десе да, билбейм, Кимсанбаевичке жабышып атышат алар баары. Мен оюнча башка жумуш таппай калганбы булар? Канчалаган жумуштар турат. Канчалаган коррупцияларды жеп атат, ичип атат. Туурабы? Ооба. Мына кече аэропорт немеси болсун, бияка тесттик болсун. Ошондо карабай болбогон протоколго жабышкан мен таң калам бийликке. Мындай болбойт дейм. Туурулукка келиш керек, чындыкка келиш керек. Ахирет бар, ахиретте жооп бериш керек бардыгы. Туура. Туурабы? Туура айтасыз. Эртең ахиретте бардыгына сурак болот. Жегендер жалган айтканга жооп берет баары. Ошол эми. Дагы ким бар жаштардан? Сүйлөйсүңөрбү? Жаштар. Кайрылып койгула жаштар. Ана жигит сен сүйлөйсүңбү? Сүйлөп койлайбыз. Адахан Марупка боштондук.